Кабырдын тешиктери жок болсо, жылан чаяндар кантип кирип келет дейт. Машалла, мындай да, үйдө кабыр го, кабыр. Үйдө сандыктын ичине, подвалга кирип жамынып алыңыз, өлүм периштеси кантип кирип келет? Баардык охрана, видеокамера бар, өлүм периштеси кантип кирип кетип атпайбы? Кабырга жөн эле чаяндар барат, жөн эле жыландар барат. Алла субханала таала кандай, эч кыйын эмес бул. Мына баардык жерде тосук болсун, бетондоп коюңуз, айнек пайнек кылбаңыз, баардыгын цементтеп салыңыз. Цементтеп, ичине кирип дагы цементтеп, ичине кирип дагы цементтеп, ичине кирип дагы цементтеп, анан сандыктын ичине кирип, ичинен жаап, скотчтоп, баардыгын кылыңыз. Ассаламу алейкум, эй, каяка барасыз дейт, жандалып кете берет да.